Жаңы президент жумшак адам деп атканына мен кошулбайм. Мен аны жакшы билем. Ал жини келгенде чыгашке деп Обаманы да угуп чыкпады. Ошондуктан ал жини келсе, ал мындай. I appreciate the tenor of the conversations. I think the year, and I look forward to continuing this dialogue in the months. Чыгышка барайын, чыгышка, чыгышка. Бузуруктар, кандайсыңар? Ден соолуктарыңар жакшыбы? Бир чогулуп отура албай койдук го деги. Бир аш кылып отуруп, бир чер жазып, хахатеп отурсак, жакшы болмок деп күлкүнү да сагындым. Эми качан чогулабыз? Кара, келдиби тиги чоңуңар айылдан? Кечээ күнү лейлек кыз менен өбүшүп атсам, оозунда насыбай бар экен да.